Селейтип сезимиңди жаады вирус. Сен угуп, сен көргөндүн баары вирус. Ааламды анализдеп не кыласың, ал дагы акыл эсиң дагы вирус. Дүйнөлүк согуш болуп кетпеш үчүн дүңгүрөп келдиң окшойт, таажы вирус. Өзүңдөн дүлөй дүрбөп керең укту, өзгөрүп кулк мүнөзү терең укту. Өзүңчө ойлонуп көр, акыл калчап өзгөчө, ошол вирус неден жукту? Адамдар кеткен үчүн адамдыктан, айлакер пайда издеп арамдыктан, көөдөндүн ачкасына көңүл бурбай, көр дүйнөнү көксөшүп калгандыктан. Өзгөчө ушул вирус неден жукту? Алдуулар алсыздарды баскандыктан, ар намысын, абийирин саткандыктан, пейил кетип байлыгын башка өлкөгө периштедей элинен каткандыктан, берекесин качырып келди вирус. Жөнөкөйлүк сапатты чаңгандыктан, жөлөп койбой бутуңдан чалгандыктан, эгесин да тааныбай эдиреңдеп, эрдемсинип, эсирип калгандыктан. Өзгөчө ушул вирус неден чыкты? Ач көз, зулум, текебер болгондуктан, аял ууга кол сунбай койгондуктан, ата энеңди кароосуз таштап коюп, ак сарайың алтынга толгондуктан. Көр дүйнөгө, байлыкка тойбодуң жан, кечээкиңди чыгарып ойлоруңдан, кесир эмне экенин эстен чыгып, көгөртүп, нандыргытып койгонуңдан, ошонуңдун айынан, ошонуңдун очогуңдун түбүнө келди вирус. Жараткандын жарык нур мээр берген, жомок сымал бейиштей жери делген, атаң өскөн жериңди чанып, анан ата конуш жериңди жээригенден, айландырып казыгың ушул жер деп, айылыңа алып барып койду вирус. Алыс таштап жарыңды, алганыңды, айда жылда бир көрүп балдарыңды, далбас уруп жүрчүбүз дарман издеп, дейди болуп кыдырып шаарларыңды. Дегдегениң башка эле, кайрандарым, дымып үйдө отуруп калбадыкпы? Чындап эгер ойлонсоң, адам вирус, чындыгы жок ташталган кадам вирус. Табиятка жасаган мамилебиз таажы вирусуңдан да жаман вирус. Демек, вирус жөн эле жолдон жукпайт, дили таза, дидарлуу бойдон жукпайт. Чырпыкка да зыяның жок болсо эгер, чын дилинен сунулган колдон жукпайт. Болбош үчүн бул вирус боюңду жуу, боюң менен бирге эле оюңду жуу. Башкалардан издебей бул илдетти баса турган эртеңки жолуңду жуу. Башкалардан издебей бул илдетти баса турган эртеңки жолуңду жуу.